Урматтуу министрдин орун басары, байкап атасыз, мен сизге мындай жардам бергим келип атат да, анткени сиздин ордуңузда министрдин орун басары катары мен да болгонмун. Мына ушул мыйзам долбоорун толук окуп коюңузчу, орус тилинде же кыргыз тилинде. Аталышын гана, аталышын гана. Почитайте, пожалуйста. Азырбы? Азыр. Название законопроекта. Өзгөчө абал жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын долбоору. Көрдүңүзбү, өзгөчө абал жөнүндө. Орусчасы эмне деп турат? «О чрезвычайном положении» деп турат, туурабы? Өзгөчө абал качан болот, кандай жагдайда? Жаныңызда жардам бергени келгендер барбы? Биз ээрчитип алчу элек башкармалыктын башчыларынчы. Министрдин орун басары, жардам бере тургандар барбы? Сиздин ордуңузга комментарий бере тургандар, кошо келгендер барбы? Бар. Ушу кимиңиздер жооп берип коюңуздарчы, ушул өзгөчө абал кайсыл учурларда болот? Өзгөчө абалдар ушул мыйзам. Өзүңүздү биринчи тааныштырып, анан кийин сүйлөңүз. Атым Айсалкын Шоркулова, юстиция министрлигинин өкүлү болом. Азыркы берип аткан суроого төмөнкүдөй жооп берейин дейм. Бул өзгөчө абал атайын президент тарабынан ушул мыйзамда көрсөтүлгөн учурларда, алар болбосо жана коомдук бузулуулар болгондо масштабтуу абалда же болбосо кандай бир мамлекеттик кызыкчылыктарга болгон багыттар учурда мындай, как, уруксат этсеңер, орусча айтып койсом болобу? Когда идет угроза национальной безопасности, когда массовое общественное нарушение, вот в данном случае могут ввестись чрезвычайное положение. И если вы разрешите, Чулпан Алиевна, я хотела бы на несколько вопросов тоже сразу отметить, поскольку вы дали мне слово. Насчет общественного обсуждения. Согласно требованиям статьи 22 закона НПА, проекты, вытекающие из решения Конституционной палаты, не требуют общественного обсуждения. В этой связи нами не было проведено общественное обсуждение. Во-вторых, насчет привлечения независимых экспертов для оценки. По требованию статьи 22 закона о нормативно-правовых актов, законопроекты, вытекающие из решения Конспалаты, не требуют проведения общественного обсуждения. Это требование закона на нормативно-правовых актов. Второе, насчет проведения привлечения независимых экспертов. По поводу этого хотела бы отметить, что по требованию закона о нормативно-правовых актов, законы, устанавливающие права, устанавливающие новые обязанности, подлежат обязательно экспертизе, специализированным видам экспертиз. Данные виды экспертиз проводятся Министерством юстиции, поскольку разработчиком данного законопроекта являемся мы сами. Данный законопроект повторного, дополнительного независимой экспертизы не проводилась. Кроме того, данный проект в рамках процедур согласования были согласованы со всеми госорганами, в том числе Министерством внутренних дел, Министерством обороны, от которых замечаний не было. Относительно того, что кто принимает решение, мы все знаем то, что за нарушение этих требований влечет ответственность, административная ответственность согласно Кодексу о правонарушениях, статья 129, которая влечет в случае нарушения комендантского часа без предъявления пропуска либо иного документа, удостоверяющего личность, данное лицо подлежит административному аресту, ой, взысканию в виде штрафа. Взыскание штрафа подлежит применению только судом на основании составленного протокола. То есть вопрос здесь, кто принимает решение о задержании, это Кодекс о правонарушениях относится сразу к компетенции суда. В этом случае не должно быть вопросов относительно незаконного задержания лица без предъявления суда. Кроме того, насчет того, что соответствует ли Конституции, Конституция сама говорит о том, что лицо не может быть задержано не более на 48 часов без решения суда. В этой связи вот эти поправки были приведены в соответствии с данной нормой Конституции, а именно статьей 20, часть 4 статьи 59 Конституции. Мына, кечиресиздер, мен суроо берип алайын, мына, кечиресиз. Рахмат. Чоң рахмат. Ошон үчүн мен мурда тажрыйбам бар, ошон үчүн сизге мүмкүнчүлүк берип атпаймынбы, сиз менен кошо келген жан жөкөрүңүз жооп берсин депчи. Көп учурда ушундай болот, мен сизди түшүнүп атам. Көрдүңүзбү, бир эле сөздү кошуп койсоңуз, урматтуу депутаттар, бул жөнөкөй жагдайда эмес, өзгөчө абалда. Өзгөчө абал качан болот? Качан чыр болгондо, бир бейтартиптик болгондо, согуш учурунда, этнос аралык уруш болгондо, мисалы, Ош окуясында болгон, өткөн жылы пандемия учурунда болду, ошол сыяктуу жагдайларда гана деп айтсаңыз, көп маселе чечилмек. Көрдүңүз, мен сизге подсказка гана кылдым, пас берип атам. Түшүндүм, Туура рахмат. түшүндүңүз. Ошон үчүн менимче, мындай кылбайлыбы: өткөндө Абдан Кимсанбаевич абдан жакшы сунуш айттыңыз эле, комитеттин кароосуна алалы муну дагы, керек болсо өзүбүз деле тегерек стол өткөзөлү. Бирок азыр менимче, карап өткөзүп бергенибиз эле туура болобу деп ойлоп атам да. Чоң рахмат. Нуржигит Кадырбекович, биз профилдик гана комитетпиз. Бул закондун ээси Конституциялык комитет. Азыр биз ошол өзүбүздүн алымча кошумчаларыбыз менен, силер берген баардык сунуштар менен биз бул эме мыйзамды Конституция комитетине жөнөтөбүз. Ошону туура түшүнгүлө, урматтуу Анда ушундай депутаттар. кылалы, ушундай сунуш берели: силер өзүңөр экспертиза кылгыла, коомдук талкуудан өткөзгүлө, эгер зарыл болсо деген. Чоң рахмат. Жарайт.